Азыр жылдыртып, кийин жол туура эмес болуп калыптыр деп дагы жылдыртпаш керек да. Сразу эмени, жолду, бир полосаны, лоток, тротуар, зеленый зонасын коюп туруп, анан бир жолу коюп бергиле, макулбу? Бир жолу көчөгө чыгып алыпсыңар го. Ушуну спорт площадка кылып калса, ушул өзүбүздүн жаштарга калса. Анан анаяктан бийлиги Жок, чөнтөгү жок. Биз захват кылып алып кетпесин. Жок, чөнтөгү Сиздер сураныч. Сиздер чөнтөгү чоң сиздер болосуңар. Сизге калат, ата, калат. Макул, Мырзакпатов менен сүйлөшөбүз. Индустриальный парк Силквей. Бул Кыргызстанда биринчи жолу жасалган долбоор. Бишкек шаарында 70 гектар жер аянтына курулган индустриальный парк Силквей соода борборунун биринчи корпусу эки кабаттан турат, 40 миң чарчы метр, жалпы 800 бутик болсо, анын 90%ы сатылган. 10%га жакыны бар, алып жетишип калсаңыздар болот, уже ачылган, иштеп жатат. Ал эми экинчи корпусу жанына, аркасына 44 миң чарчы метр курулуп жатат. 500дөй бутик бар, аны дагы 1500 доллардан квадраты сатылып жатат, алып жетишип калсаңыздар болот. Мону срочно алдырыш керек, балдар. Срочно тротуар жасаш керек, көрдүңүзбү? Прям срочно бул жер. Өткөндө айттык эле, ушул боюнча кандай болуп атат, балдар? Неме, кадастр? Жеке менчик болуп калгандан азыр разбираться этебиз. Я, мону айтам. Жеке менчик экен, өткөн токтоп бергенбиз го. Ай, Соттошо турган болсо, соттошуш керек, мэрия эмеспи? Иш алып баратасыңарбы? Ошо документин тактап бергиле, мына линиядан чыгып кеткен деп айтып атып белек. Жарайт. Мону алсын эме. Архитектор. Мону көрдүңүзбү, муну? Көрдүм. Мону алдырып, ичине лестница кылсын. Тротуарды ачсын. Так, Дастан, көрдүңбү? Ай. Так, могу трансформатор дагы эмеде турат экен, а? Тротуарда экен. Так, мынау кашалар да. Я. Маалымат үчүн. Эй. Булар дубалдары да чыгып. Көрөбүз? Ооба. Так, тетиги эмеден баштап. Мону ограждениясын алыш керек экен, а? Кадамдаңызчы, канча экен, архитектор? Я. Жети? Беш. Эмечи, дубалычы? Тетиги менен створду кетиш керек беле? Дубал кызыл битебин тактап чыгалычы. Тактап чыккыла. А? Бул жак кийин расширение болот эме. Азамат Каныбекович, расширение болот дейм. Ооба, расширение болот. Да, бир полоса кошулат да. Ооба. Олардын баарын алыш керек, көрдүңүзбү? Тактап карап көрсө. Ай. Я кара, бул вообще гора тротуарга коюп алыптыр машинасын. Я. Ооба, расширение болсо ары. Ай. Үйдүн ичинде местосы бар экен. Ошондо теккан бир 4 метр кошулабы? 4 плюс 3 7 бияка кирет да ошондо. Так, могусу вообще 10 метр чыгыптыр. Я. Кадамдаңызчы тиги эмеден. Үйдүн сторунан. Я. Я. 10 метр чыгыптыр. Көрдүңүзбү, мынакей? Почти жол жок. Ооба, карап чыккын. Тияктан жеке бир полоса кошулса, канча кошулат ошондо тиги жолдун обочинадан? 4 метр плюс И тротуар 2,5. Тротуар 6,5, лоток и озеленение. Канча болду ошондо? 81,5, 6,5, 6,5, 7, 8, 8,30. 8, 8,5. Тетияктан кадамдаган 8,5 кайсы жерге чейин барат экен? Ну, 9. Тетиги тумага барат экен да, а? Ошондо мояка чейин ачып коюш керек экен, а? Опоранын тушуна келип калат экен, мындан да берсин турабыз. Я. Опоранын тушуна келип калат экен. Ай, мына түшкө барат экен, как раз, а? Тактап туруп. Ооба. Бир полоса кошулгандай кылайлы да. Кийин жылдырып, буларды азыр жылдыртып, кийин жол туура эмес болуп калыптыр деп дагы жылдыртпаш керек да. Сразу эмени, жолду, бир полосаны, лоток, тротуар, зеленый зонасын коюп туруп, анан бир жолу коюп бергиле, макулбу? Ашкан жерде озеленение кылып кое беребиз. Ооба, столбанын ар жагында болуш керек да. А столбадан ары 2 метр болуш керекпи, Азамат Каныбекович? Же 3 болуш керекпи? Ал эме. Тиги кайсынан эмне тартылган, смотри. Напряжение. Эме калган кандай, жакшыбы? Айылга бардыңызбы? Айылдан. Олар баары чыгып кетиптир да, кара. Тиягындагы граждандерчи. Ооба. Ассаламу алейкум. Ата, кандайсыз? Жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Иште жакшыбы? Кыйналбай атасызбы? Ассаламу алейкум. Ата, кандай, жакшыбы? Ата, кандай, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Бала чака тынчпы? Ата, кандай, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Аба, кандай, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Кыйналбай. Эртемен деп туруп калыпсыңар. Ошо намаздан чыгып, сиздер менен. Рахмат. Кандай, жакшысыздарбы? Демде жатасыздарбы? Кудай кааласа, бүгүн эми арапа күн. Акыркы күн, Кудай кааласа. Бүгүн да азыр балдар менен бир сыйра обход кылып, карап, анан балдарга дем алыш беребиз. Бүгүн арапа, бата дубалар бар, эртең майрам. 2 күн дем алабыз, Кудай кааласа. Кызмат жокпу? Ошо сиздер менен. Жүрүңүздөр, чогуу басайлы анда. Ошо чыгып кетти го. Я. Буларды баардыгын за свой счет алдырып жылдырыш керек да. Эме. Мына жол боюнча дагы жалып түшүп атат. Зонада. Охраняемый зонада негизи. А, все, мону алдыргыла. Мону алдырып туруп, тетиги сорго чейин ачып койгула, макулбу? Бул вообще тоок гана кылып алыптыр го биякта. Я. Я. Огород болуп калды. Жок, муну алгыла. Түшүндүңөрбү? Тоокторун ичерге алып кирсин. Ай. Так, могу дагы чыгыптыр, а? Эки бетиктен, могу да ачыш керек экен. Могу эмечи, дубалчы. Я. Ай. Могу тетиге чейин ачкыла мону, макулбу? Мына жол запасной жол да, бул жакты дагы багана кыргызча тосуп калышкан. Ай. Аварийный жолчу. Ай. Мына жол жанагы немеге барып кошулат. До конца. Так, мына жол барбы? Анау жерден булуп калат, ана көрүнүш. Жүргүлө, карайлы. Так, архитектор, биякта генплан боюнча жол барбы? Ай. Так. Жол бар экен го бул жерде. Я. Жол бар экен го. Жол турат го. Кошулат экен да бул. Ай, кана жана ким, сен айтып аттың беле? Жол бар экен го. Жол мына негизи бияктан эле жол. Муну бияка чыгарып. Мына карап, тактап коюңуз, эме, архитектор. Так, тактап туруп, могу жол деме болсо ачабыз. Макулбу? Жол бияка чыгыш керек беле? Жол муякта эле, буяк баягы зеленый зона эле. Буну наракка чыгарса, биягын мынаны койду. Ким? Ким эле элдер. Ай. Ай, сиз тактап бериңиз, макулбу? Так, мына тетип бурчка чейин алгыла мына. Мына комплекстин карап кое бергиле, Дастан. Комплекстин карап койгула, макулбу? Могу тоокканан алып койгула. Могу забор да жылсын өзү жака, макулбу? Мына жол кенен болуш керек да. Я тоок гана кылып алыпсыңар го. Ооба. Мурунку неме болчу, мынанын нарагында дагы бир стол бар эле да. Ошону айтам да. Бириктирип азыр. Ана үйдүн аркасынан 2 метр эле бияка эге одун баягы баардыгы самал сакпат. Ооба, алдырабыз, Кудай кааласа. Мына жолдун боюнда селовой атып атам жок. Ооба, карап келатабыз азыр. Анан экинчиден, мына бул тротуарды мурун. Ай. Тротуардын бери жагынан мына столбанын тагында эле неме лоток. Эй. Кийин анан ана столбалар наркы столбо, эски столболор калды. Ошол столболорду ташады дагы. Моголар да чыгыптыр. Бек көрөлү. Мына бир жака жылды дагы, столбарды койду. Ай. Лотокту дагы бир жака жылдырып жүрүштү. Жол дагы тарыды. Ооба. Мына караң. Ай. Мына лоток, мына сындырган лоток болду мына жерде эле. Ай. А, биякта турбайбы? Мына жакта калды. А, биякта калып кетиптир. Мына жол, көрдүңүзбү? Мынаны самозахват кылып куйган да. Ай. Ошол азыр өзү мурунку биз кичинекейинде, чоңойгондо жол мына Эски мынандай. Биякта эле экен. Жол. Жол мурунку алиги кыргызча тротуар. Кийин анан тротуар мына жерге түштү. Мына бул ана көмүлүп кеткен столба, ошол чуңкурдуга көмүлүп кеткен. Муну чыгарбастан анан жаңы линия курушту дагы, тротуар дагы бияка жылдырып, ол аз кезип, асфальтты бузуп, тротуар лотокту дагы наракка коюп койду. Бир эле полоса калыптыр да жолчу. Кийинки кеңейип калса, ушундай кийинки чоңго жакшы болот эле да. Ооба, эң туура айтасыз, эң туура айтасыз. Бул жерде жанагы основной водоканалдын трубасы дагы кеткен. Ооба, миңдик труба кеткен. Мынанын тагында. Ушунун ал Канализация кеткен бул жерде. Коюп алган да. Ооба, бул жерде өзү Үч труба кеткен бери. Бул жерде өткөндө мен жанагы водоканал жетекчиси менен сүйлөшкөм. Тетиак тартып атпайбы, миңдик труба бар астында сууну. Ооба, мунуну бияка жылдыш керек болот экен. Эме, Сооронбек Алматович, архитектор, кадастр, монучу, мону бияка жылдыш керекпиз. Бир 3 метр жылдыш керекпиз, түшүндүңөрбү? 3 метр жылдырып туруп, тетиги үй турат го, барабыз, ошонун ордуна жылдырып, мынабу линиялардын баарын, столбаларды бияка жылдырып, жолду кеңейтиш керек. Расширение, ооба, эски ордуна кайта алып келиш керек да. Мындай көйгөй болот, дагы жогору жакта дагы көп. Дагы жогору жакта көп. Көп эскертип. Анан көпүрөлөр бар бул жерде. Жүрүңүз, көрөлү, көрөлү. Могу жол аябай эле тарып кетиптир, а. Аварийный состоянияда көпүрөлөр. Аябай, жол аябай эле тарып кетиптир. Могу лотокту ким коюп атат, жеке? Могу ким коюп атат лотокту? Буну Мырзахматовдун. Все, токтот, токтот, бол, токтот. Нары жака жылыш керек. Токтоттур, түшүндүңбү? Токтоткула, срочно. Нары жака жылыш керекпиз. Жол жок да совсем. Так, эки жагы тең чыгыптыр, а буягы да чыгыптыр, могул жагы да чыгыптыр. Өзү анау үйдөн 2 метр, 3 метрде бери жака. Ооба, көрүп коелу. Почти кадамдаңыз канча экен, эме, архитектор, кадамдачы. Ошо болду. Канча? А? 10 метр кириптир да. 10 метр чыгыш. Мынау үйлөр мына баары ошондо түшкөн да убагында. Ошондон бери. А, мына көрдүңүзбү забор, мына көрдүңүзбү мына? Бул забор кийин дагы кошулган мына. Өзү оно граница. Тетиги эменин башы, болуш керек. Эменин башы мынабу. Гүлдүн, розанын. Роза гүлдүн. Мынау канализация мына. А, значит, мына жер экен да граница. Ооба. Мына граница. Мына граница, көрдүңүзбү мына? Мына столба лептен ачык туруш керек да. Связын союз маңдагы связын линиясы мынау. Кээ бирлер мына жакта үйлөр бар. Связын труба немесин үйдүн ичине коюп куруп кеткен. Мынаулар мына, о, бияка чыгып кетишкен. А, булар да чыгышыптыр, ооба. Ал бирин бири көрүп, бирин бири көрүп чыгып келе берген да. Мынау 1700 труба мына жерден кетет. Мынанын астынан. Онун анау дубалдын немесинен канализация келет центральный. Так, могулар да чыккан бата. Могулар да чыгыптыр, а? А, Мынау канализация мынау чекесинен кетет. а, ооба. Өзү союздун Азаматтан көрдүңүз? Канализацияны караңыз, совсем эле канализация үстүнө куруп коюшуптур. Бул жерде жол жоголуп кетиптир совсем эле. Барган сайын бияк карай. Я, Жакшы, Кудай сактап, азыр мынандай сел мына жака ооп чыкпай атат. Сел чыкса, мыналардын баардыгы затоп болот. Анан мамлекетке айтышат. Төлөп бер деп. Ооба. Так, Мына кара. баары эле чыгып кетиптир буларыңчы. Мына канализациянын колодцу центральный. Булар жактан бир полоса, ана жактан бир полоса кошот экенбиз да ошондо. Архитектор. Бул жактан бир полоса, ана жактан бир полоса кошот экенбиз. Ооба. Мына жерде неменики бар. Канализация. 800 трубанын 800 линия кеткен мына. Водоканалдын. Мына колодец, все водопровод колодец болот. Баардыгы нарактан центральный кылып туруп, көчөгө таза суу бербестен, ар ким баягы 700 трубадан бирден улап кирген. И мына машина турган жерде скважина кетет. Параллельно скважинадан бирден тартышат. Анакей. Эки запасной менен. Мына кара, мына. Экиден колодец. Бири скважинаныкы, бири. Бул жерде эме барбы? Скважина да барбы? Ана жерден скважина келет да. Жок, скважина улан элек азыр. Кийин улантат. Жанагы эки каздык го жаңы. Эки жер. Неме? Булар о бир Эски. эскиден улап алышкан да. Экиден дейм. Бул жерде тынчтыкпы? Мечитпи? Я. Салам алейкум. Жигиттер, кандайсыңар? Араба күнүңөр менен. Ассаламу алейкум. Ажеке, кандай, жакшысыңар, кыйналбай атасыңарбы? Ассаламу алейкум. Ата, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Кандай, жакшысыздар? Аба кандай, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Арапа күнүңүздөр менен. Аба кандай, жакшысызбы? Аба кандай, жакшысыздарбы? Жигиттер, салам алейкум. Кандай, жакшысыздарбы? Кандай, жакшысыздарбы? Аба кандай, жакшысыздарбы? Салам алейкум. Кандай, жакшысыздарбы? Ассаламу алейкум. Ата, кандай, жакшысызбы? Тынчсызбы? Иште жакшыбы? Кана, амин, тынчтык, жакшылыктар болсун. Амин, Аллаху акбар. Кандай, жакшысыздарбы? Бир жолу көчөгө чыгып алыпсыңар го. Ал топун ыргытып эле. Жол жок. Бир жолу тосуп койбойсуңарбы жолду? Кана, көрсөткүлө ошону. Мына жол да. Жок, могуну срочно токтотобуз бүгүнчү. Эски мынабу да аба, а? Мына жерде. Мына эскиси мына столбанын мына жеринде болчу да. Жол. Столбаны бул жака жылдырып туруп, совсем наракка чыгып алды да азыр. Мына жерде красный линия карап туруп эле, бул жака киргизип берсин деп, өзүнүн ордуна келтирсин. Мынабу жол могу жерде беле? Комбинаттын тосмосунун чекеси, границасы мына жерде эле да. Өзү мурунку тикензи менен тосуп неме кылган. Онун чекеси мынан дагы маскировка кылды дагы, бетонду куйду. Мына жерде 1000дик труба бар. Ооба, бизде труба бар. 1000дик труба бар. Ошолордун баардыгын захват кылып алды. Өзү 1000дик трубага чейин кичине мында жалгыз аяк жол эле. Анан мына столбалар мына чекедеги ошол 1000дик трубанын жанына койгон. Азыр же барган сайын эле бир карыштан кеңейтип, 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 анакы азыр лотокко дагы үндөбөйт эле. Дагы лоток жарым метр наракка жылып кетти да. Мына столбанын жылганынын эсебинен жарым метр жолду кысып койду дагы. Все, эртең срочно токтоткула, балдар. Эме, срочно токтоткула. Могу лотоктордун баарын демонтаж кылып алсын. Макулбу? Эме, ким? Сомбек Алматович. Сомбек Алматович, эме, эртең келип калабы, Замир Башевич? Эме, Мирлан, срочно эртең чыгып предписание бергиле, токтотсун ишти, түшүндүңбү? Анан архитектор, кадастр чогуу келип туруп, бул жерден эмесин коюп бергиле, водоканал менен макулдашып, могу жерде 1000дик труба кеткен. Жанагы суу кеткен да, тет жактан түшкөн суудун ошондон трубадан ары жака бир 2 метр жылып туруп забор кылыш керек. Түшүндүңөрбү? Ошондо буяк полный жолго кирет. Мына столбасынан мурунку ордуна кайра койдуруш. Ожо столбаны эме, Сомбек Алматович, столбалардын баарын кайтып ордуна тартыш керек, түшүндүңүзбү? Кайтып ордуна тарткыла. Мынакей эл суранып атат. Я. Мына эски ордуна көр. Мына ушу, именно ушул жерде. Муну ким тартып атат эми, бул суу эмени, столбаны? А, Мырзахматовдун эмеси ол. Мырзахматов. А. Ооба, могу здание ким экен? Бул да Мырзахматовдуку. А. А, түшүндүм. Макул, Мырзахматов менен сүйлөшөбүз. Ошондо так. Ошондо так, мунуну эме мындай, а. Ооба, створк ушул жерден кетиш керек экен да. Мына былтыр ошол эменин, Мырзахматовдун захват алган жерине мына стройканы былтыр кылды да. Ай. Все, бул жерди мамлекетке алабыз. Анан мына муну, мына бизде өткөндө чогулушта сиз менен жолукканда эме айттык. Озгурда битте детсад бар да. И өзүбүз элдин күчү менен курган битте эките мини спорт площадка бар. Баса турган биздин Озгурдун элинин, мынасы ушул жактын тургундарын жеңил баса турган жери хам жок. Түшүндүм. Эки жактан келди дагы. Ата, ушул жерде. Секин секин захват кылып алышты. Ата, кана жанагы заборду алып бер деген. Ата. Тетиги. Ана забор. Кайсы заборду айттыңыз, ата? Суунун боюндагы забор. Азыр көпүрөдөн көрүнөт. Жүр, жүргүлө. Бас көрсөткүлө. Биякты парк кылып беребиз, кудай кааласа. Ооба, токтотобуз булардын баардыгынчы. Кайсыны айтып атасыз, ата? Ата, кайсы заборду айтып атат? Мына заборду. Бул заборду, бияк суу го. Ошо суунун бою кеңири жүрчү эле да адамдар. Азыр суунун боюна эч ким чыгып, эс алып, жөн отурганга. Болду. Ата, могуну алып, полный нерсе бак кылабыз. Мына забор. А, забор өзү бар экен да, эмес, э? Муну өзү куюп чыккан. А, бар турбайбы? А, алса болот экен заборду, э? Мына заборду былтыр кылды. Себеби эскиден дайра келип, нук мындай бурулат эле да, мынау союздун бетону. Баягындай сел дамдалбайт эле. Мынаны куйганын эсебинен быйылкы сел мына жерден, мына жактан каптап ашып кетти. Мынау өзү туура эмес куйган. Селди кысып койгон. Мынау союздун Мындай болуш керек да, мынау мында. Мындай келет эле. О, ана ушу теректин тагына мындай келет. Мына туура куюлган, көрдүңүзбү? Ушу союздук. Мына мынага мындай. Мына жолдон басып элек. А, мындай кылып, а, жерин чоңойткон экен да. Ошо ошондой кылып ушул. Бар жок тосулуп, басканга жер калбай калды суунун жээгинде. Биз жакшы ниет менен келдик эле, суу бойлоп басып. Ата, могуну айтып атасыз да, могу заборду айтып атасызбы? Болду, бул заборду алдырып берем. Бул заборду алдырып берем, Кудай кааласа, азыр бул жерде соттошуп атабыз, ата. Соттошуп атабыз. Жакынкы күндөрдө сот бүтөт. Сот бүтөт, ушул жерден баштап тете до конца бак кылып берем, ата. Мына. Могу жерден баштап басыңыз, ата, мына. Мына ушул жерден баштап тиги эмеге чейин, үйгө чейин полностью бак кылып берем, ата. Бак кылып, могуларды алып берем, ушул жерге чыгып алып дем аласыңар. Чыгып, суунун боюнда скамейкаларды койдуруп берем, освещенияларды койдуруп берем, чыгып дем аласыңар, ата. Эми бир адамдын кызыкчылыгы болбош керек. Бул жерде ушунча эл турат. Мынау 10 адырдын анау жерин былтыр мэриядан чыккан депутаттар менен чыгып көргөнбүз. 10 адырлыктар арендага алып, дагы отвалды төктүрүп атат. Эртең төгүлгөн отвал сел болсо, мынау айылдык каналды бөгөйт. Улойтүлү жабып коет уже. Все, болду. Айттырдым мен. Эме, Мына. Бул дагы чыккан экен. Жол бир полоса кошулат да бул жаккачы. Эмне, 10 адырдын бийиктиги тура мына жерден кетет. Өзү. Так, эме, Абдуалиевич. Тетиги эмеге, Муратка чалып айтып коюңузчу, отвалдарды бияка төктүрбөсүн. Түшүндүңүзбү? Срочно айтыңыз. Тет жактан түшпөсүн. Алейкум салам. Ажеке, Кандайсыз? Мен Насыйкат атым. Мен сизге жаздым эле. Ооба. Ош мэриядан дайыма эметип туруп, телефон номеримди жазсам дагы, эч кимден кабары жок. Мэрияга сизге жолугушууга кирсем, жекеме жеке сүйлөшөйүн десем. Негедир мэриянын өкүлдөрү араңызда жүрөт, жакындатпай атат. Мына келдим өзүм. Келдиңиз. Так, значит, могул жерде кадамдаңызчы. Архитектор. Я. Могу дака, могу үйдүн створуна чейин карагыла. Даже могу эмес, аркы створуна чейин карагыла. Түшүндүңүзбү? Азыр Насыйкат менен рейдти бүтүрүп алалы, анан сүйлөшөбүз. Же ушул жерде маселе. Менин үйүмдү А, все. карап атасыз. А, все, хорошо, жүрүңүз. Эмне маселе сиздики? Могу жер Озурдун айбагында турган да. Озурдун астында немесинде эле, балансында эле. Могул жер бир 20 сотиктей жер. Озурда 7-8 миң калк жашайт. Бир дагы спортивный объект жок. Садик жок. Садик, эч нерсе жок. 7000ге бир садик бар. Анан мектеп дагы Кичинекей садик, мектеп жетишсиз. Озурдун 30%и шаарга окуйт. Барып келипчи. Ошондо бизде жерлер турат да, бир адамдын кызыкчылыгы үчүн. Ошону бир Мынабу кимдин жери эме? Менин жерим. А? Менин жерим. А, сиздин жер. Бунун жери болгон, бирок азыр куманятка өтүп кеткен бул. Документальный. А, Вместе 25 соток. биздин жерби? Все, хорошо. Азыр сүйлөшөбүз аны дагы. Все, хорошо. Так, наркы бетин да карашыбыз керек экен. Көрдүңбү, дубал тетигине турат. Линия постройки ошол же. Ооба. Так, значит, ай, Бияктан, жол биякта. А, хорошо. Как раз садик место экен да. Ооба, 25 сонун садик. Я. Скважина курганбыз акчага. Ооба. Так, моундагы карагыла, макулбу? Сиз эмне талашып атасыз биякта? Мен талашкан жокмун, силер талашып атасыңар. Биздин жер экен го, мойстун жери. Эч кандай да. Эч кандай. Историясын азыр шашылбай айтып берем. Үй 90-жылы курулган. Сенин үйбү? Ооба. Ушул жакта жашайм. Ай. Могу жер эми шашылбай уккула. Могу жер чоң бак эле. Мен Токтоп, сүрөттөр менен токтоп көргөзүп тур. берем. Так. Биздин жерби? А? Бизден кантип өтүп калган бизге? Бул. Муниципалдык жерге көсөк салып эле өзү каттап койгон. Биздин жер. Так, аксакалдар, биздин жер, муниципалитеттин жери беле? Бул жер өзү мен чоң атам аталып төктүрүп, мына үйдөн 2 метр чуңкур эле. Мына жерди өзү мээнет кылган эле. Кийин анан кимдин бийлиги чоң болсо, билеги чоң болсо, чөнтөгү чоң болсо, захват кылып азыр мына ушул үйдө калышты КПда. А ушул биз туулганда бул жерде атам өздөштүрүп аткан. Мен 63кө чыктым мисалы. Так, значит, түшүндүм. Андайчы сизге караштуу жер экен да. Значит, мамлекетке өтүп калган. Бизге, муниципалитетке. Болду, обоюдный чечебиз, аба. Капа кылбайбыз мунучу. Аны обоюдный чечип берем, кыжаалат болбогула. Ооба, мунун ордуначы мен башка жерден үй берем, же вообще жер берем. Кыжаалат кылбайбыз. Бу жерге сонун кылып садик салып берем. Насыйхат, уктуңбу? Насыйхат. Насыйхат. Мындай кыл. Мына абамда эметип, аздагы аксакалдар менен эметебиз. Эгер действительно силер жериңер болсо, мына абам ака туура айтып атат. Обоюдно чечебиз. Кыжаат болбой. Либо шаардан бир үй берем ордуна, либо бир земельный участок берем. Кыжаат Мен болбо. Кое туруңуз ушу. Ооба, болду. Кожо, мен кийин сүйлөшөм. Мен мына ишти кылайын. Тазалап койбой, жер талашат. Алсаң, меники кыргыз билесиң, отун биле бересиң, аласың. Жок, тазалап койбой. Караң, самый заброшенный жер экен. Нары жак кимдин жери? Нар жагам. А. Могу жер кимдин жери? Эме, биздикиби? Я. А. Дем архитектор. Ким жери? Кадастр. Так, азырчы мындай кылыш керек экен. Мунучу, ооба, муну эметип туруп эле башка жерден участок берип туруп, муну ол тегиздеп туруп башка эме курушубуз керек экен бизчи. А. Соцобъект. А. Соцобъект. Ооба, соцобъект. Насыйкат. Сен кара, вообще карабайт экенсиң го. Жашайсыңбы ушул жерде? Каерди карабайм? Мына жерлерди кара. Мен төктүрдүм, сарайым бар. Жок, мына көчөнү оңдоп, кичине мала бактарды кыйып, даярдап эметип койбойсуңбу, ухаживать этип, кара, формовка кылып. Всё, мен түшүндүм. Хорошо, могу жер тактап бергиле мага, Насыйкат менен отдельно сүйлөшөбүз. Бул жерге садик курушубуз керек экен. Мощность, а, ооба, садик жок бул жерде, а? Бир жерде садик бар да, жок. Жок, ушул жерге садик куруп берем, ата. Эң туура айтасың. Ушул жерге садик куруп берем. Неме, ким? Мына тротуарчы. УМС. Жок, УКС кана. Могу жерде азыркы жерге көргөн 25 сотикечи эме менен эскизин бериңиз. Сонун кылып садик кылып беребиз элге. Эл ушул жерде садик болот, мына жагы парк болот. Мынау асфальттын чекесине чейин эле коюлган, төгүлгөн эле да. Ооба. Тротуар мынау неменин орду менен келиш керек. Эмнеге келип тротуар токтоп калгандагы асфальт эле калып калган? Жана бир депутат айтты бизгечи. Жана депутатыңыздар ким эле? Шайырбекпи? Дамирби? Дамир айтты, Дамир айтты, тротуар жок деп. Ушул жакта тротуар жок. Мына ушул жерге келгенде абсолютно жол кысылып калган. Ай. Мына ушу орманда түт красный книгада эч ким курт туткандан бөлөк кесе албайт эле да. Ай. Ошон үчүн жол куруучулар токтоп калып. Өзү эшек жерде труба бар наркы бетте. Могу жерде могу комоктун жагынан перемычка болуп бияка өтүп кетет. Канализация бар, труба бар. Могу забордун түбүндө. Ооба. Ай. Так, могу жактан, бул жактан кетет да? А, Аягына чейин карап, эки жагын тең. Сеттерди эске алып туруп, анан расширениясы менен. Ооба. Канча үй бар эми биякта? Я. Мына остановкабыздан ошол маалда курулуп калды дагы, азыр бир маршрутка токтосо, жол. Ооба, түшүндүм. Оны Жайгада уже 50 жыл болуп калды. Мына немелер могу бери жака чыгып кетти. Эмнеге? 60-70 сотик эмеси бар территориясы. Эме болгонбу? Толгонбу? Болгон, акыры 82 жыл коюлган. Ооба. Так, могу монучу? Могу эмне болгон здание? Жеке. Мына көрдүңбү, остановканын кейпин кара. Жакшынакай кылып остановка салыпчы, мына жерге салыш керек остановканычы. Мындай автобус мындай кирип туруп, кенен кирип кармашык кылып коюш керек. Түшүндүңбү? Мага проектисин даярдап көрсөтүп көрөсүң. Түшүндүңүзбү? Ооба. Так, могу эки бетин тең карай берели, а? Так. Мыналар эми кандай болот, мен түшүнбөй атам. Кайсы наркы үйдүн створуна чейин жылыш керекпи? Тротуар асты болот. А? Тротуар асты болот да, тротуарга. Где-то 8. Бир 5 метр чыгыптыр да, а? Ошондо тротуар кетиш керек бата буякта, я? Тротуар кетиш керек. Мына жол өзүнүн немесин кеңейиш керек мына. Бир полоса жол, лоток, тротуар и зеленка болуш керек да. Болду, ата, балдар иштешет, кудай кааласа, балдар иштешет. Биздин эски Эски мазарыбыз. Ушуну так. Кеми 45 жыл болду ушул мага. Болду, буну эми эметели, а рекультивация кылып көчүрө берелиби? Эми Ооба. Эгер жаштар сунуш кылып атат, спорт комплекс кылып, спорт комплекс. Давайте. Комитетке өткөрүп берсе, аренда Мейли. төлөп эле неме кылып. Мейли, жарайт. Канча жыл болду? Болду, все, эметебиз. Так, сизге карайт да бугу. Так, айттан кийин эмеге жазып койчу, в особый контроль напишите. Тиякты эметкенден кийин биякты башташсын. Бу жерде эч кандай каршылык болбойт, ата, эме болбойт, баарын эметип атабыз, ооба. Ошол убакта келип биз сураптыр. Жерге айтып кечтик ушундай. Ооба. Жок, шаар боюнча көчүрүп атабыз, ата, шаар боюнча, ооба, шаарды баштадык. Эми буяка спорт зал куруп койсок, мечит куруп койсок же бир Дайре бар. А? Дайре бар да. Ооба. Площадка жок. Анан Болду. Жерге бир площадка койсо жакшы. Ооба. Сизден эме суранычым. Тапшырма. Ушуну спорт площадка кылып калса, ушул өзүбүздүн жаштарга калса. Ооба. Анан анаяктан бийлиги Жок, чөнтөгү жок. Биз захват кылып алып кетпесин. Жок, чөнтөгү Сизден сураныч. Сиздер чөнтөгү чоң сиздер болосуңар, сизге калат, ата, калат, кыжаат болот. Бул Болду. жерде жакшы неме. Сиздин атыңыз бар мына жерде ушу башында. Теннис, волейбол кыла турган бөлүк бөлүк кылсачы, кеңири жетет. Болду, түшүндүм мен. Ошондо мына мына жерде Самидин Алымкулов мектебиндеги окуучулар деле келип пайдаланса болот. Жакын мына биринчи көпүрөгө. Ооба, бул жерде 1 гектарга жакын жер экен, а? Мына, ооба, терекке чейин. Мазардын ак көрү. Мына мындаракка волейбольный площадка, теннисный площадка, баскетбольный площадка кеңири курулат. Ооба. Мына үйлөр ан Бул чыккан экен, полный эки бет карайбыз. Так, мына көрдүңөрбү, вообще чыгып кетти бул. Мына связьдын линиясы мынандай акыбалга келген. Ай. Көрсө, связьдын немелери барбы, иш работниктер эч ким карабайт. Көрдүңбү? Ооба. Ушул ана үйдүн ортосунан өтүп кеткен. Связь көрдүңбү, связьдын столбасын кара, тиги навеске чейин алыш керек экен. Анан козырак отурат го. Ооба. Ошонун ортосунан мен үйүн салганда билем. Ортосуна кабелди коюп өтүп кеткен. Өзү мына жерден жол түшөт деп туруп, орто чагалга толтурулуп, трамбовка болгон эле. Кийин анан чекке беребиз да. Мына караң, бул жерде тротуар жок, көрдүңүзбү, мына. Ошентип жылып келе жатат. Жылып келе жатат. Үй каякта калды? Үйдө каякта? Ооба. Ошол чагал төгүлүп, жолго деп неме кылган ордуна чекке болгон адам. Түшүндүк, бир 10 метр чыгып тур, караң, 10 метр чыгып тур даже. Водопровод, канализациянын үстүндө турушат, троллейбус конечка биринчи көпүрөгө келиш керек эле, жол бар эле бул жакта. Жок, троллейбус келет да, кудай кааласа, линиялар келди да. Ол жерде эмне барбы, жол бар беле? Мына үй эң акыркы салынган да. Мына. Эме, архитектор, деди, бурчтан кадамдаңыз эле могу эмеге чейин. Мына жерге чейин да, мына. 12 чыгабы? 12 метр чыгыптыр, көрдүңүзбү? 12 метр. Могулар вообще чыгыптыр. Тротуар жок, лоток жок, кара. Мына көрдүңүзбү, мына? Почти азыр 4 метр болсо, жеке 4 метр жол, так, лоток, тротуар, зеленый зона. Мына кадамдаңызчы лоток чекесине, мына лоток жок. 8 метр тетиги бурчка коюп калат экен, а? Вот видите, ошол жерге барып калат экен. Мына бир полоса жол, я, бир полоса жол, лоток, тротуар и зеленый зона болот да. Ооба. Вообще чыгып тур. Баардыгы мына өзүбүздүн мына жергиликтүү калктан бир 2% чыкпайт. Бүт эки жактан келген немелер сатып алган да. Ошо мынау көпүрө аварийный болуп курулган да. Билем, муну, көпүрөнү билем. Көпүрөнүн аркы бетинен буланы зары кылганбыз. Жылба деп жылбай коюп, ошонун касапатынан көпүрө ушундай haligi барган кемпирдин курсагындай болуп, бурун болуп бурулуп калды. Ооба. Болду, ата, иштейбиз. Этияктан баштап иштейбиз. Мектеп. О, мектеп жака барайлы. Мынадай чыгып тур, а. Ассаламу алейкум. Ата, кандайсыз? Сиз жакшыбы? Сиз жакшы? Салам алейкум. Кандай жакшысыздарбы? Кандай жакшысыздарбы? Салам алейкум. Салам алейкум. Ажым, салам алейкум. Ата, кандайсыз? Жакшысызбы? Рахмат, рахмат. Салам алейкум. Кандай жакшысыздарбы? Кандай жакшысыздарбы? Кандай жакшысыздар? Кандай? Тууганым жакшыбы? Сиз жакшыбы? Бул мектеп жакка карап басалы жүрүңүздөр. Так, мына магазинде карагыла. Жок, азыр болду бүгүнкүгө. Мына жерден бир 200 метр чыгып коелу, Сермет. Мектептин алдына чейин. О, мектепке барабыз. Азыр көпүрөнү көрөбүз. Так, могу эмени да карагыла, Азамат Каныбекович. Онда тетиги кара. Наркы жолго, заборго чейин ачкыла могунчу. До конца эле жок экен тротуар. Эртең карайбыз да, эмен тротуар да. Понедельниктен карайбыз. Чыгып кеткендер. А, понедельник келебиз, понедельник, понедельник. Кудай кааласа, понедельник келебиз. Көпүрөнү көрөбүз азыр. Эң акыркы реконструкция болгон көпүрө. Жеке. Жеке. Көпүрөнү жаз. Мына магазиндерди да карагыла, макулбу? Ооба. Ич лататтан эки жактан аккан суу кетпей, асфальт менен келип, мына ремонт, асфальт сразу неме болду. Ооба. Мына караң, мына. Бар, чыккан мына. 708 окшоп ошо. Бизде тротуар жок. Ооба. Эки жактан кышында келгенде аварийный состоянияда. Буну срочно алдырыш керек, балдар. Срочно тротуар жасаш керек, көрдүңүзбү? Прям срочно бул жер. Я. Айтайлы. Азыр эле өзүм айтып коеюн. Ооба. Эме, Азамат Каныбекович. Мына заборду тет жактан, көпүрөдөн баштап, эме центрден эметип бергиле, канча болот? Мына срочно жылдыргыла, кара. Жеке, ушул жерди бир группа таштайсың, азыр мектептен баштап мына көпүрөгө чейин, мына нары жака жылдыр. Канча экен? Я. Көп канча бар? А, көп экен. Бир 4-5 метр жылдыргыла, макулбу? 4-5 метр жылдыргыла. 5 метр жылдыргыла. Ооба. Мына жерде чыгып кетти, бар да, көрдүңүзбү? Чыгып кеткен. Азамат Каныбекович. Бардыгы мына чыккан, көрдүңүзбү? Эми закон боюнча иш кылса. Жок, мыйзам чегинде, мыйзам. Азыр бул жердечи эч кандай бир бирөөнүн мүлкүнө, жеке менчикке тийген киши жок. Мына муниципалитети, мамлекети, шаардын жери. О, мектепке кирбейликпи? А? Жабык, мектеп жабык ачык бери. Калинка. Ачык, ачык. Ачык экен, анда кире беребиз. Мектеп, жүрүң. Замыкты да, замы айырбакчы. Aa. Сен замсың, а? Айыл өкмөт. Так. Ушу тур. Как раз убактыбыз да болуп калыптыр. 1 саат 10 мүнөт болуптур. Мектеп боюнча айтып койсом болот. А, айтыңыз, айтыңыз, ай. 700гө жакын окуучу бар. Аха. Бир булар мына Айтман Кадырбаев маалында курулган. Мыналар 67-жылкы зданиялар, аварийный состояние турат. Актовый зал жок, спорт площадка жок. Эл көп экен. Эл көп. Айтканда, 30-40% почти шаарга барып келип атышат. И жолдогу несоответствие. Шаарга да батпай атат окуучулар. Шаарга батпайт. Эми даяр жерлер бар. 1,5 миң, 2000 окуучу окуй турган мектепте 3,5 миң окуучу окуп атат. Бул мектеп, биз окуган мектеп, Дүйшөндү мектеби эле, рахмат, мына эки этаж салынып калды. Мына жагында неме, спорт зал бар. Бул мектеп ашар жолу менен салынган, бул дагы ашар жолу менен салынган. Мына кыштан бери, качадан бери мероприятие өтүшөт ушул жерде, суукта дагы баардыгы өтүшөт. Ошондуктан муну хотя бы мына зданияларды бузуп туруп, эки этаж кылып, алдына атайын эстетический борбор кылып, ошо балдар Актовый зал кылып, э? Актовый зал кылып берсе, жакшы болот. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, биз шаарга жакын турганыбыз менен, могу жерде азыр көргөн жолго чыгып кеткен баардык заборлор. Бул буржуй городок деп коет биздин жаштардын айтканы боюнча. Ошол жерге газ келген, бирок газ биз жака өткөн эмес. Бул шаарга жакын болгону менен газыбыз жок. Экинчиден, таза суу боюнча, таза суу бул жерден өтөт, бирок могу жерден адырга карап чыгат. Эртең менен саат 6да берилет, саат 8де токтойт. Баардык үйлөр заманбап кылып салынгандардын эч кимисинин печкалары да уже суу токтогондон кийин ал жарылат сууктун күндөрү. Ошон үчүн биздин озурга отдельный кылып таза сууну 10 адырдан бөлүп берсе, жакшы болот. Бул экинчи маселебиз. Андан кийин үчүнчү маселе, мына Мелистин жери бери жагында дагы көрдүңөр, тосулуп, даже дарыяны тосуп алган. Жанагында вступлениеңизде да көрдүк. Ошол жерди биздин жогоруда бир детсад салынган, ушу жогору жактан баштап шаарга жеткичең бүт баардыгы 46-садикке, одон наркысы пожарныйдагы садикке барышат, одон кийинкиси электрого барат, Ошпеске. Ал эми бизде садик жок. Көрдүм, ата, көрдүм. Экинчиден, ойной турган, балдар ойной турган площадка. Парк дагы жок экен. Парк жок. Ошон үчүн ошол жерлерди бүт бар. Мына Мелистин бери жагында салынган ушу Татанда иштеген баланын үйү, ал эмне максат менен салынганын өтө көп жери. Ошону элдер өткөндө да, башта да айтып жүрүшкөн, эч ким жашабай турганда ушуну биздин Озгурдун балдарына садик кылып берсе деп. Бул экинчи нерсе. Жана башында турган бир особнякпы? Особняк. Жана бурчтагы. Садик кылып берем ошол жерде деген. Ооба. Ошону садик кылып беребиз деп ошентип айткан, бирок ал да ишке ашкан жок. Эми одон кийинки дагы неме кыла турган нерсе ушунчу газ, Суу. Суу. Мектеп, садик. Мектеп, садик, тротуар. Тротуарыңа жок экен. Ошо канализация могу жерге чейин, мына азыр медресе салынып атат, мечит, ушул жерге чейин өзүбүздүн ушул жердин балдары неме кылышты, салды. Ал эми мына жерди депутаттар болгондо, депутаттык аям сатылып аткан бизде баары. Баягы ким эптеп могу жакты Жасап алайлы деп. Жаса. Кичине туташтырып берген. Ошол боюнча кээ бирөө туташтырган дагы, кээ бирөө туташтырган эмес. Ошондуктан баардыгы ушу биздин Озгурдун адамдары, жашоочулардын бүт баардыгы сиздин келгениңизге өтө кубанабыз. Ошондой эле мына ата менен эл көбүрөөктөй. Төртүнчү жер. Одон кийинки дагы биздин жер, үлүш жерлер бөлүнгөн, 90 жылга деп берилген эмеспи баягы ошондо. 49 жылга. 49. Ошол наркы адырда берилген кургак жерден ким деген өзбектер. Устам Сулайманов Устам. Ошол частный кылып алган дагы, баягы уже сатып Бизде берген. ким бар? Бул соттон сотко туруп өтүп жүрөт. 5000 доллардан сатып атат. Соттон сотко өтүп жүрөт. Ушу айыл биз акча жыйнагандан неме кылган, тажаган жокпуз. Ал жер саткандан. Ал жер саткандан садаган жок. Али Оштон утуп алабыз, республика барганда жеңилебиз, кайра Оштон келип алар жеңет, кайра биз республика. Ошо менен бир 10 жылдан бери неме болуп. Ушул немеге чекит коюп берсеңиз. Ушу тынымсыз машиналар учуп турат. Учуп турат Анан экен. мына үстү жагында резкий поворот, могу жерде дагы көпүрөбүз бар, ошону дагы караштырып берсеңиз жакшы болот. Дүйшөмбөдөн келип мияка рейд кылам. Бизде айта Бир эле бер. моментте баардык арыздарын айтпасын, бунун баардыгын кагазга жазып. Жаздык, мына протоколго түшүп атат. Жок, биз өзүбүз дагы жазып туруп, ичине демеңизге алып барып беребиз. Жакшы болот эле. Берсеңиз жакшы болот. Эми биз адеп эле өзүбүздүн жетишпеген немелерибизди айта бербейли. Ошон үчүн дуба менен эл көгөрөт дейт, биз дагы. Ата, патага бир мүнөт. Пата азыр акырында билесиз. Азыр экинчи күнү, ата, экинчи күнү, эртең, бүгүн арапа, эртең айт, понедельник, вторник күнү мен өзүм элди кабыл алам. Ушул жерден бир 10 аксакал азыркы жазгандарын баары протоколго түшүрүп алып баргыла. Мен баардык вицелер менен, эмелердин жетекчилери менен, службалардын жетекчилери менен мен аппаратный, ой, эл менен жыйын өткөрөм. Ошондо силерди кабыл алып, официальный протоколго түшүрөлү. Азыр мынау жанагы выездной болуп калды да, көчмө жыйын болуп калды. Урматтуу Озгур айылынын тургундары, урматтуу аксакалдар, ага инилер, улуу Рамазан айыңыздар менен куттуктайм. Кудай кааласа, бүгүн мына орозонун акыркы күнү. Бүгүн арапа, эртең, кудай кааласа, айт, эртең эртең менен оозубуз ачык болот. Мен мынабу биздин мэриянын жетекчилери менен, бөлүм башчылары менен ушу 2 айдан бери тынбай чуркап иштеп атабыз. Бүгүн дем алыш күнүнө карабай, арапа күнүнө карабай, эртең менен бир. Кечээ айтылып калган болчу, Озгол элине барабыз деп. Азыр, кудай кааласа, бул эме жетекчилердин баарын кой берем, анткени пата дуба кыла турган жерлер бар. Бүгүн, эртең дем алышат. Эртең, кудай кааласа, мечиттерде айт намазы окулат. Азыр сиздердин тапшырма боюнча протокол түштү. Вторник күнү мен сиздерди күтөм. Эми, урматтуу Озгул районунун тургундары, кудай кааласа, мында понедельниктен баштап мына архитектор, кадастр, мына эме МАПтын орун басары тияктан бурчтан баштап, башталыштан баштап мына көпүрөгө чейин полностью жолдун эмесин коет, разметкасын коет. Центрден канча болуш керек, эме, Азамат Каныбекович? Категориясына жараша бөлүп. Ооба, жолдун эмесин коюп туруп, биягына бир полоса, бул эки жагына бирден полоса кошулат, тротуар, лоток и зеленый зона болуш керек. Бүт размерлерин коюп, бүт стена, дуалдарына жазып берет, снос этип. Ошо сиздер сноско жардамдашыңыздар, сноско чогуу эметели. Так, мына көпүрөгө чейин келген мына көпүрөнү оңдойбуз, а так көпүрөнү оңдоп берем, жеке жаздың, э? Так, мына мектеп боюнча мен караштырып көрөйүн, ата, мектеп боюнча караштырып көрөйүн. Отвал боюнча уже команда бердик, төкпөйт. Жана жер боюнча архитектор, эме, кадастр чечип эметет. Понедельникке, вторникке чейин алып келе аласызбы ким информацияны, э? Вторник күнгү аксакалдарга информация бергендей болойлук. Калган маселелерди эми жерин акырындап чечебиз, ата. Жанагы 25 сотикти мен Нусуп менен отдельно сүйлөшөбүз в рабочем порядке. Эгер муниципалитеттин жери боло турган болсо, эми эки кичине эле жер калыптыр, либо үй беребиз, либо ордуна мыйзам чегинде үй беребиз дагы, аны алып туруп, ошол жерге садик куруп берем. Жанагы сиз айткан Мелис Мырзахматовдун жери боюнча ал азыр сот иши жүрүп атат, сот иши жүрүп атат. Кудай кааласа, сот ишинен немеге, мэрияга өтөт. Мэрияга өткөндөн кийин ошол жерди баш жагынан баштап тет ана жака чейин, жана сиз айткан, жана бир ата айтты болчу, эмени бир стенаны сиз айттыңыз, ата, жана эмени алып бер деп, жанагы заборду алып, ошо нары жака чейин бак кылып берем, кудай кааласа, бак кылып берем. Анан мына снос боюнча бул жерде эч кимдин укугу тебеленген жок, эч кимдин. Урматтуу Озгул айылынын тургундары, ким ушул жерде боло турган болсо, эл боло турган болсо, сиз эч кандай ичиңер оорубасын. Силер ушунчалык пайдаландыңар ал жерди, ал силердин жериңер эмес, ал элдин жери, мамлекеттин жери, шаардын жери. Силерге эч кандай тиешеси жок ал жердинчи. Соттошом, элдин акысы жок, ал меники дебегиле, ал элдин акысы. Ошол жерде силер мыйзамсыз тосуп алгансыңар, мыйзамсыз. Нары жагынан 10 метр чыккан, бери жагы 7-8 метр чыккан. Жөн эле акырындап эртең понедельниктен баштап снос эметкенден кийин жылдырып, акырын өзүңөрдүн счетуңардан, эсебиңерден жылдырып койгула. Уруштун, талаштын, тополоңдун кереги жок. Ал муниципалитеттин, элдин, мамлекеттин жери. Ошон үчүн туура мамиле кылып, туура түшүнүп. Алар мен үчүн эмес, урматтуу аксакалдар, урматтуу туугандар, булар жетекчилер үчүн эмес, сиздер үчүн. Силер ошол жерде жашап каласыңар. Мына тротуар жок, канча балдарды уруп кетип атат, авария болуп атат, ушундай маселелер болуп атат. Жол кенен болсо, освещениелерди коебуз, бак дарактарды тигебиз, парк болот, садик болот, силерге эле ыңгайлуу болот. Биз эмне, бүгүн баарыбыз, эртең жок кетебиз. Колдон келгенде сиз менен бирдикте кылып коелук, макул десеңиздер. Анан жок десеңиздер, мен билбейм анычы. Ошону ушул снос боюнча катуураак бизге жардам бересиңер. Бирок мыйзам чегинде баары алабыз, себеби биз ошол жердеги жеке менчиктин ээси, жеке менчик жерге бир квадрат дагы кирген жокпуз, бир квадрат. Анткени 8 метр, 10 метр чыгып кеткен. Ошону түшүндү, мен айтып коелук. Кана, атайын бата бериңиз. Бисмилла рахмани рахим. Мээримдүү, ырайымдуу, кечиримдүү Алла Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Амин. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед алейхисаламга сансыз салаваттар болсун. Амин. Рамазан айына жеткизип, бизди орозо туткузуп, ифтар, табарик намаздарын окутуп аткан чексиз шүгүрлөр болсун. Ушундай ыйык айда биздин Ошко келип, ишиңди баштап атасың. Иштериңе ийгилик болсун. Алла Таала сүйгөн пенделердин катарында болгун. Жаныңда жалаң гана өзүңө окшогон, өзүңдү колдогон жакшы жигиттер Амин. колдоп, иштериңди алдыга жылдырсын. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кинна азабаннар. Амин. Рахмат ишиңе. Так, урматтуу жетекчилер, урматтуу Озгур айылынын эли, бүгүн эми арапа күн, куран окула турган күн. Ата, эме, бир отуруп туруп, ошо чоң ата, чоң энелерибиз өтүп кетти, тай ата, тай энелерибиз өтүп кетти, ата энелерибиз өтүп кетти. Ошолордун арбайына багыштап бир куран окуп койсок болобу? Болот, болот. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Аузубиллахи. Бисмиллахи рахмани рахим. О Аллахым, ушул кереметтүү Курандын сүрөлөрүнөн пайда болгон соопту Адам атадан ушул күнгө чейинки өткөн жалпы момини мусулмандардын арбактарына, пайгамбарлардын арбактарына, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед алейхисаламдын арбагына, ошондой эле бүткүл момини мусулмандардын арбактарына, ушул жерде алакан жайып отурган ар бир момини мусулмандын жети пуштуу ата бабаларына, ата энелерине, жакын туугандарынын арбактарына багыштадык. Караңгы көрлөрү жарык, акыреттери абат болсун. Кыямат күнү амал китептерин оң жагынан берип, суроолорун жеңил кылып, Рамазан айында отурабыз, ошол өткөн момини мусулмандардын дагы орозолорун кабыл кылып, өзүң убада кылгандай Раян эшигинен бейишке кирүүгө насип эткен болсун. Баардык момини мусулмандарга ыйман, бактылуу жашоо, кут береке бергин. Ушул биздин мэрибиздин дагы ден соолугу чың, өмүрү узун, ушундай куттуу Рамазан айында келип, биздин жергебиздеги биздин ар бир жетишпегендиктерибизди угуп, ошого убада берип атканына Алла Таалам күч кубат берип, ошолорду ишке ашырууга насип эткен болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Амин. Аллаху акбар, рахмат. Болуптур, ата, тынч болуңуздар. Экинчи күнү барабыз. Ооба, кудай кааласа, экинчи күнү. Берсин, ден соолугун берсин. Саат бир 10:30, 11ге баргыла. Ооба, биз эртең понедельник күнү могу жерге келебиз, понедельник күнү дальше продолжим.